رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان. ومن ذاق شيئا بفمه لم يفطر ويكره له ذلك. Демек, кимде ким бир нерсенин даамыны оозу менен татып көрсө, оозу менен бир нерсенин даамын татып көрсө, анын орозосу бузулбайт, бирок ошондой кылгандыгы эмне болот дейт? Макрух болот. Жутуп албай, даамын татып көрүп, кайра түкүрдү, ошол макрух. Бирок эгерде үзүр менен боло турган болсо, уруксат берилет. Мына ошол үзүрлөрдөн, эгерде ошол аялдын күйөөү аябай мындай жумурткадан кыр издеген эркек боло турган болсо, ошондой аял даамын татып көрүүгө уруксат берет. Же күңдүн кожоюну ошондой жумурткадан кыр издеп, ар бир нерсеге кемчилик катарында баалап немете бере турган болсо, ошондо күнгө дагы не даамын татып көрүүгө не болот экен? Уруксат берилет. ويكره للمرأة أن تمضغ لصبيها الطعام إذا كان لها منه بد. Аял өзүнүн кичинекей наристе жаш баласына муктаж болбой туруп бир тамакты чайнап бергендиги макрух болот. Караңыз, аял наристеси бар да, кичинекей бала, жаңы төрөлгөн бала деп коелу. Мына ошол балага эгер зарылчылыксыз тамакты чайнап берсе, эмне болот экен? Макрух болот. Ал эми эгерде зарыл боло турган болсочу, анда макрух эмес. Зарыл десек кандай? Мисалга, бир хайз болгон аял бар да, ошого берсе, чайнап жедирип коет да, түшүндүңүзбү? Же нифас болгон аял бар, ага берип койсо, ал чайнап берет. Же алардан башка бир орозо тутпаган адам бардыр, же болбосо балким немеси атайын бир бышыруучусу бардыр, же сабылган сүттү иче берет, жанагы жаш бала сабылган сүттү иче берет. Мындай кезде эмне болот экен, таксырым? Макрух болот. Эгерде булар табылбаса, не дедим, тамак, башка бир хайз болгон аял жок, нифас болгон аял жок, мисалы, өзүнүн личный мындайча кызматчысы жок, сүт жок болсо, ошондой кезде баланын өлүп калышынын эмнеси бар? Ачкалыктан коркунучу бар. Ошондой кезде эмне экен? Уруксат берилет, таксыр. Түшүнүктүүбү? Анан жогоруда бир нерсени айтып кетүүдү унутуп калдым. Бир нерсенин даамын татып көрсө, макрух деди го. Бул фарз орозого тиешелүү. Ал эми нафыл орозодо даамын татып көрүү не эмес? Макрух эмес. رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان.